Поехали. Раз, два, три. Раз, два, три. Жыл жыйынтыкталып, бул уакытта элдин купулуна толгон, эмгеги менен элге таанылган инсандар, өндүрүүчүлөр жана кызмат көрсөтүүчү мекемелердин эмгеги баалана баштады. Жылдын тандоосу улуттук долбоору жүргүзгөн иликтөө аркылуу тандалып алынган лауреаттарга сыйлык тапшыруу аземи болуп, башкы приз ардак төш белгиси менен сыйланышты. Жеңүүчүлөр жылдын мыкты адамы, ошондой эле Айкөл Манас, элдин тандоосу деген категориялар менен тандалган. Мындай сыйлыктарды мамлекеттик филармониянын жетекчиси Кыргызбай Осмонов жана академик Мамбет Мамакеев алды. 68 жыл хирург кесибин аркалаган Мамбет Мамакеев 30 миңден ашуун адамдын өмүрүн сактап калган. 92 жашка чыкканына карабай баскан турганы тың. Илимий Ишмер номинациясына илимий агартуучулук жана инновациялык эмгектери үчүн академик Аскар Кутанов татыды. Ушундай эле сыйлыкты буга чейин Чыңгыз Айтматовдун энеси Илгиз Айтматов алган. Жылдын тандоосу улуттук долбоору, коомдук улуттук долбоор катары демилгеленип, коомчулук тарабынан кеңири колдоого алынган. Анын негизги максаты улуттун мыктылары менен сыймыктануу жана мекенчилдик сезимди арттыруу. Бул фестиваль эл аралык макамга ээ жана Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, Украина жана Беларусь сыяктуу 5 мамлекетте өтөт. Два этапа отбора. Тандоо 2 этап менен жүрдү. Бул элдин пикирин угуу үчүн социологиялык сурамжылоо. Кыргызстанда Бишкек, Каракол жана Ош шаарларында жүргүзүлдү. Экинчи этап эксперттердин пикири. Башкача айтканда, эксперттер тобу чогулат. Бул бир гана продукция эмес, Кыргызстандагы өндүрүлгөн продукциялардын жана кызматтардын түрү боюнча. Алардын чечиминен кийин кыргыз аудиттин чечими чыгарылат. Башкача айтканда, 2 этаптагы тандоолорду текшерип, акыркы чечимди чыгарышат. Быйыл жылдын тандоосу улуттук сыйлыгын ар түрдүү тармактарда кызмат көрсөткөн 21 компания алды. Ал эми телеканалдардын ичинен номер 1 телеканал номинациясында НТС телеканалы жеңүүчү деп татыды. В этой номинации победителем становится телерадиокомпания НТС. Яркие особенности канала. Программы телеканала рассчитаны на активную аудиторию, которой не безразлична судьба страны. Новости канала НТС объективные, смелые и оперативные. Мындай абройлуу сыйлыкка ээ болуу НТС телеканалынын жамааты үчүн чоң сыймык экени айтылды. Анын үстүнө 3 жыл катары менен жылдын мыкты телеканалы аталуу оңой эмес дешет телеканалдын жамааты. Ушуну менен НТС телекомпаниясы 3-чү жылы катары менен бул абройлуу улуттук премияга тартыктуу болуп отурат. Мен телекомпаниябыздын жамаатыбыздын атынан уюштуруучуларга, калыстар тобуна бизге жогору баа берген калыстар тобуна ошондой эле бизди ар дайым бизге ишенип чоң ишеним арткан сүйүктүү телекөрүүчүлөрүбүзгө ыраазычылык билдирем. Мындан тышкары айтат элем, мен кесиптештерим менен абдан сыймыктанам. Дал ушундай биздин күчүрмөн эмгеги менен, таланты менен мына ушу дал ушундай сыйлыкка жетип отурабыз. Жылдын тандоосу деген санак өлкөдө атаандаштыкты арттырууга салым кошуп келет. Жыл сайын компаниялар өндүргөн продукциялардын сапаты кыйла өскөндүктөн керектөөчүлөрдүн туура тандоо жүргүзүүсү татаалдашып баратат дешет уюштуруучулар. Андыктан жылдын тандоосу мыктыны мыктысын тандап коомчулукка сунуштаса, ал эми компанияларга өз продукциясынын сапатын арттырууга багыт берген долбоор болуп калды. Мээрим Ташыбекова, Аскат Ибраимов, НТС.